Саламатсыздар бу урматтуу коллегалар. Биз сиздер менен бул бүгүнкү видеобузда кантип окуу материалдарын жайгаштырабыз ушу жөнүндө сөз болмок. Өткөндө сиздер менен биз кантип сайтка киребиз, пароль логинди кандай жазабыз ушул жөнүндө сөз болгон. Ал эми бүгүнкүдө биз демек окуу материалдарды кандай жайгаштырабыз. Пароль логинди киргизгенден кийин ар бирибизде мындай өзүбүздүн личный кабинетибиз ачылат. Ар бир окутуучуга өзүнө личный кабинет берилет. Мына ушул личный кабинет демек окутуучунун мындай бир площадкасын көрсөтөт. Бул жерде эмнелер бар? Азыр башталганда эле моундай бир мастер чыгат. Бул ушул рабочий поледе эмнелер жайгашкан, алар эмнеге үчүн турат, ошол жөнүндө маалыматтар көрсөтүп турат. Бул эми жардамчы. Бир сыра түшүндүрүп берет ар бир шкалалар боюнча алар эмнеге керек экенин. Эгерде байкасаңыздар, окуп чыксаңыздар деле болот. Бул мисалы үчүн өткөн сиз акыркы жолу келген курстар жөнүндө, бул жалпы сиздин катышкан курстарыңыз жөнүндө, бул жерде курстарды иреттеп карап көрсөңүз болот. Курстарга өзүнчө кирсеңиз болот. Ар бири сиздин кылган кыймыл аракетиңиздин убакыттары чектелип турат, көрсөтүлүп турат. Ошол канча убакытта ошол курста эмне жасадыңыз ошол жөнүндө жана башка. Андан сырткары мына бул жерде эң жакшы нерсе личный файлы деп турат. Управление личными файлами деген. Мына ушул жөнүндө бүгүн биз бүгүн сөз кылмакпыз. Демек управление личными файлами. Буну анча мынча деле байкабасаңыздар керек, бирок бул сиздер үчүн эң негизги керектүү демек блок деп айтылат. Бул жерде блок. Бул блокто сиздер сиздин курсуңуздарга кимдер катышып жатат, кимдер көрүп турасыздар көрсөңүздөр болот. Мына последний пользователь на сайте деп турган блокто азыркы убакытта 5 мүнөттүн ичинде 2 демек пользователь бар экен. Урайымбекова Нурозов деген. Демек буларды көрсөңүздөр болот. И плюс непосредственно демек календарь. Бизде бул жерде ар бир сабактын расписание боюнча дал келишине жардам берет. Эгерде сиз ушул курстан кайсыл күнкү сиздин сабагыңыз боло турган болсо, ушул календарь аркылуу дагы ошол күнгө которулуп барсаңыз болот. Ушундай мүмкүнчүлүктөр бар. Так, ал эми азыр биз өзүбүздүн курсубуз жөнүндө көрөлүк. Бул кандай курс? Эми бул бирөөнүн курсу, башка бир эжекенин курсу. Мен ушуну мисал катары сиздерге көрсөтүп берейин деп атам. Сиздер дагы ушул курс боюнча кылыңыздар. Демек бул сиздердин негизги кабинетиңиздер. Негизги кабинетиңиздер. Кабинеттен демек курска киребиз. Курска келгенде дагы эгерде түшүнбөсөңүздөр, муну мастерди бир сыйра көрсөңүздөр болот. Сөзсүз окуп чыгыңыздар, зерикпеңиздер. Бул жерден мен кыскартыш үчүн муну азыр жүргүзгүм келип атат. Ар бир блок жөнүндө түшүндүрмө берет. Ошону көрүп чыксаңыздар болот. Эми мен айтайын дегеним, мынау биздеги рабочий поле. Мына рабочий поле. Ушул полянын ичи бул сиздердин күндөлүк сабак өтө турган расписаниянын полеси. Башкача айтканда 29 марттан 4 апрелге чейинки сиздин сабак өтө турган поляңыз. 5 апрелден 11 апрелге чейинки сиздин өтө турган поляңыз. Башкача айтканда 5 апрелден 11 апрелге чейин сиздин кандай сабактарыңыздар бар? Практикабы, лекциябы, семинардыкпы, кандай сабактын түрү болсо ошол сабактардын түрлөрүн могул жерге түшүрүшүбүз керек. 12 апрелден 18 апрелге чейин, 19 25 апрелге чейин. Кыскасы мына бул демек календардык аралыктар бул ушул сиздин сабак өтүшүңүзгө ыңгайлаштырып коюлган. Эми мен ачтым дейин, эчтеке жок, эмнеден баштайм? Эч коркпоңуздар, бузулбайт, эчтеке болбойт. Коркпостон сиздерге коюлган менюларды карап чыкканга аракет кылыңыздар. Мунул жакта 2 сонун меню бар. Навигация деген жана настройка деген. Навигация деген бул сиздин курстарыңыздын ичинде болгон бүт процесстерди ушул жерден башкарсаңыз болот. Ал эми ошо курстун ичин оңдоп жасоолорду могул настройка дегенден кылабыз. Бул жерде режим редактирования деген мынандай карандаштын сүрөтү бар, меню бар. Аны басабыз. Эсиңиздерин чыгарбаңыздар, ушуну басабыз. Натыйжада бизде мынабул ар бир демек даталардын тушунда мынандай добавить элемент или ресурс деген
түшүнүк чыгып калат, сөз чыгып калат. Андан кийин редактор өт деген. Эми башка нерсени мен силерге башыңыздарды оорутпайын, эң жөнөкөй нерсе. Биз окуу материалдарын жайгаштырышыбыз керек. Биринчи очурет бизде расписание боюнча 29-дан 4-үнө чейин эмне бар? Бизде айтайлы бул убакта лекциялык материал бар дейлик. Же болсо лекция өтүшүм керек. Анда мен мына бул добавить элемент курса дегенди басам. Мына бул жерде бизде элементти курса деп коет, ошо биздин сабактарга тиешелүү элементтер жайгашкан. Сиздерден дагы өтүнөт элем, мен убакытты болбостан ар бир элементти окуп чыксаңыздар болот. Мисалы, сиз бул жерге анкета кое алсаңыз болот. Анкетада эмнелерди аткарат жазылган. База данных койсоңуз болот, мунун мүмкүнчүлүгү аябай чоң, мунун жөнүндө жазылган. Анан мына видео конференция Big Book Button деп турат. Бул аркылуу биз онлайн сабак өтсөк болот. Онлайн сабак өтсөк болот. Сиздин жасап жаткан экранда кылган кыймыл аракетиңиздин бардыгын студенттер алыс аралыктан карап отурушат. Жана алар ошол эле маалда сизге суроо жооп бериши алат. Буну дагы койсоңуздар болот. Андан кийин Вики, ну обычный ошо Википедиянын материалдарынан койсоңуздар болот. Андан кийин внешний инструмент деген. Муну дагы бир сыйра карап окуп чыгыңыздар. Сырткан дагы башка бир кандайдыр бир жардамчы окутуучуга керектүү болгон жардамчы программалар же болбосо контенттер коюлат. Глоссарийлер, тапшырмалар, мына көбүнчө ушул орус тилинде, кыргыз тилинде, ушул англис тилинде сабак берген окутуучуларга мына задание деген дагы көп пайдасын тиет. Бул аябай сонун демек элемент. Бул аркылуу студенттерге сиздер конкреттүү тапшырма бере аласыздар. Бул боюнча биздин адден өзүнүн видеосу болот. Лекция, лекцияларды койсоңуз болот. Анан арткы байланыш. Бул жерде бул аркылуу студент сизге эмнелерди кайра жөнөтө алат, эмне деп сизге жооп бере алат сразу ошол элементтер боюнча. Андан кийин опрос, студенттердин арасында же болбосо сиздин аудиторияңыздын арасында опрос жүргүзсөңүз болот. Эми пакет скорум деп коет, мында бир канча түрдүү программалардын натыйжасында түзүлгөн топтолгон материалдар. Бул жерде аябай көп файлдар болот. Алар ар түрдүү окутуучу демек программалардан, китептерден, электрондук вариантта китептерден турат ар түрдүү. Муну карап көрсөңүздөр болот, окусаңыз болот. Аябай сонун элемент. Андан кийин семинар. Мына семинар өткөндөр үчүн өтө жакшы элемент. Анан мына тест. Тест бул бизге экзамен алганыбызга, сабагыбыздын жыйынтыгын чыгарганга аябай сонун элемент. Бул өзү баалайт. Сиз баалаганда сиз демек баалануу критериясын, аны тесттерди киргизип чыкканыңыздан кийин алардын салмагын, жанагы биринчи уровень, экинчи уровень, үчүнчү уровень деп айтпайбыз, ошо окшотуп салмагын көрсөтүп койсоңуздар болот. Студенттерге демек бул тестти бир жолу же бир канча жолу өткөзө турган кылып койсоңуздар болот. Убакыт боюнча чектеп койсоңуздар болот, чектебей койсоңуздар болот. Кыскасы тесттин аябай көп түрү бар. Бул жерде тесттин түрлөрү көп. Андан кийин форум. Форум бул өзүңүздөр билесиздер кандайдыр бир теманын үстүндө талкуу жүргүзүү. Ошол темага ар кимдин ойлорун билүү. Жакшы элемент, бул элементти өтө көп колдонушат. Ушул элементти сөз колдонсоңуздар болот. И андан кийин чат. Чат бул непосредственно онлайн. Сиздер ошол студенттерге маселе коюп, же болбосо ошол маселени студенттер менен биргеликте чечкенге, байланышканга жардам берет. Андан кийин мондай ресурстар бар. Бул гиперссылка, китеп. Анан кийин IMS пакети деп коет. Бул пакет дагы ошол көбүнчө көп интернеттик баракчалардан турган материалдардан турат. Мун дагы сонун. Андан кийин папка, түшүндүрмө, анан баракча, анан файл. Биз азыр ача турганыбыз эмне? Биз ал жерге жайгаштырышыбыз керек өзүбүздүн демек материалыбызды. Бизге мына папканы жайгаштырып турабыз. Азырынча папка кошобуз. Натыйжада мага мындай папканы кандай түзөсүн деген демек терезе ачылды. Мен бул жерге башына жазамын. Азыр мисал катары же болбосо для примера папка преподавателя деп жазайлык. Эми бунун түшүндүрмөсү эмне?
Учебные материалы. İçinde oku materyalları var. Yemi mol cerge sırası oşol papkalarda tüsök bulut. Papkaların içine materyalları girgizsek daha olur. Kandayı kılavuz. Mol cerde iki nemi var. Bir de failde oşsok bulut, bir papkan oşsok. Katalog tüsök bulut. Benim bir içi katalog düzeyim. Aytayın. Papka. Oru ozu var da koyun. Tak. Sazdayık papku. Yemin bu yerde birkaç okutucular olsun kum, ben onun için özüm kum gana yazdım hazır. Yemin bunun içine ben daha papka atıyorum. Buna karasanızlar bu yerde uze put get utat, yol get utat da. Bu yerde daha yazan papka. Demek bunun içinde ne var bende? Lekciyalar var. Lekciyalar var. Bu yerde bende imneler var. Praktikalar var. Bu yerde mende daha emneler var. Bu yerde mende laboratuvar cumhurlar var. Tak. Bu yerde mende emne var. Oku komplekslerim var. Silabuslar var. Silabuslar var. Evi aytan testler var. Mana. Эми sizde kanday ошо сабагыңызга тиешелүү кандай материалдар болсо, ошол материалдарды жайгаштырууда мынондой иреттеп алсаңыздар өзүңүздөргө жакшы болот. Демек мен папкаларды түзүп алдым. Эми мынол жерде мени да айтылат. Ушулар кайсыл жерде ачылсын. Сиздин курсуңуздун ичиндеби же отдельный баракабы деп. Каласаңыздар отдельный баракабы болсун, каласаңыздар ошол курстун ичинде болсун. Мен курстун ичинде дедим. Андан кийин мен муну олжагын эч кимсин эч нерсе кылбайм, тийбейм. Себеби бул жерде бул папкаларды сизден башка эч ким көрбөй турган кылып койсоңуз болот. Студенттер гана көрө турган кылып койсоңуз болот, же студенттерге көрсөтпөй турган кылып койсоңуздар болот. Ну, аларга мен тийбейм, азыр баардыгы көрө берсин. Сактаймын дагы курска кайтамын. Мына мен демек папкамды ачтым. Менде демек мындай бир папка ачыла баштады. Мен чоңойтоюн. Мына көбүлө чоң болуп кетпедиби мына пример преподавателя деп для примера папка преподавателя деп койдум мынандай папка ачылды бул папкада пока эчтеке жок ичинде эч нерсе жок эми мен мунун ичин ачып мен буга материал жүктөсөм болот эми мен мунун ичине материал жүктөйм папка роздун ичинде лабораториялык жумуш лекцияда атат. Мен азыр буга лекция жүктөш үчүн мына ачам дагы жерден файлды жүктөйм. Так, загрузить файл. Файлды издейм. Мына внимательно карап неме кылсаңыздар болот. Бул андай деле кыйын эмес. Эч татаалдыгы жок. Мына мисалы үчүн сабактан мен азыр лекцияны жүктөп аткан болсом, мен мына конспект лекцияны жүктөйүн. Конспект лекцияны жүктөйүн. Так, бул файлды жүктөйбүз. Мына конспект лекция по медицинской физике болду. Эми кайра лекция жүктөгөндөн кайра бул жака, эгерде лекция дагы көп болсо, ушул эле жерден дагы кошсоңуздар боло берет. Мисалы, мен дагы бир көрөйүн. Медицинская физика лекция, мисалы үчүн. Муну дагы жүктөйүн. Экинчи лекцияны жүктөдүм. Эгер дагы болсо дагы жүктөсөк болот мисалы үчүн. Эми канчалык сиздерде материал көп болсо, ошончолук студенттер үчүн дагы жакшы. Мына. Мен лекцияларды жүктөдүм. Менин папкамда лекция дегенде уже папкамда лекциялар бар. Эми практика дегенге мен, демек практиканы жүктөймүн. Практиканы жүктөймүн. Ал жерде методик пособие для практики деген бар, мына муну көрсөтөйүн. Сиздер ушул нерсени жасаардан мурун, материалдарды жайгаштырардан мурун өзүңүздөр ушул материалдарыңыздарды бир иреттеп электрондук вариантта даярдабашыңыздар керек. Андан кийин гана сайтка кирип ушул түзгөн папкаларыңыздын ичине жайгаштырып алсаңыздар оңой болот. Бардыгын бир папканын ичине топтоп бөлүп алганыңыз дурус болот. Так, силабус. Силабусты киргизебиз.
Менде 2 силабыз бар экен, 2 он теңгебиз барайын. Булар эми чындыгында мисал катары коюлуп жатат, мисал катары. Мисал катары коюлуп жатат. Мисал катары. Мына 2 силабызды деп коюп койдум. Так, эми тест дейт. Тесттер бар бул жерде. Эми тесттерди да коюп коёюн. Bunun içinde testlerimiz var. Test. Testlerini yüklep koyduk. Bunun içinde testler var. Tak, ondan giyin. Bizde emniyet kal laboratuvar cumuşu. Şimdi bu laboratuvar cumuşta bizde 10 tonluk kitap var. Kitaplarda mesela okup çıkandan giyin. Her birine o şol fizikanın her bir razdeli boyunca düzgün laboratuvar cumuşlar var. Ben az şu kitaplarını özünü yüklep koyayım. Buna kitaplar var. Азыр ушул китептерди бирден жүктөйбүз. Бул эмне үчүн файлдын түсү мындай болду? Бул файлдын форматы DGBO. Бул графикалык файл. Ичинде барактардын баары графикалык түрдө көрсөтүлгөн. Ошондуктан буну окуй турган өзүнүн программасы болот, DGBO деген. Ошол программа аркылуу окушат. Барактардын баардыгы сүрөт түрүндө сакталат. Эми мен ар бирин жүктөп кое берейин. Бир эки үчөөнү жүктөп кое берейин. Мына мисал катары. Демек мен файлдарды жүктөдүм. Эми буну бүткөнүмдөн кийин мен сохранить и вернуться к курсу дегенди басып чыктым. Урматтуу коллегалар, мен түзгөн менин данныйларым мына ушундай болуп жайгашты. Демек для примера папка преподавателя дегенин ичинде папка розова деген бар. Бул папканын ичинде мына көрөбүз десек, муну бассак чыгат. Лабораториялык жумуштар бар, бар, бар. Лекциялар бар, бар, бар. Практика бар, силабус бар, тест бар. А бизде рабочая программа калып кетти. Азыр рабочая программасындагы киргизип коюлуп, дагы көрсөтөм. Демек мен бунун өзүн редактируй дейбиз, настройки мына шашпайбыз. Эч шашпаңыздар, кайталап-кайталап көрүңүздөр. Өчүп калса кайра башкадан жазып көрүңүздөр. Эч качан өчкөндөн болбой калды деп артка кайтпашыбыз керек. Так, папка орозова дедик. Ушун ишин кайра ачамын. Эми бул жерге жаңы бир папка түзөмүн. Демек, рабочая программа. Эми ушул рабочая программага мен демек файлымды коюшум керек. Азыр рабочий программада жанагы жерде болсо мага оңойраак болот. Ошон үчүн файлдарды бир жерге топтоп алганыбыз жакшы да. Мына рабочий программа бар. Рабочий программаны коём. Демек рабочий программаны дагы мен демек жүктөдүм. Эми сактап кайра чыгып кетем. Урматтуу коллегалар, демек, папка розовонун ичинде лабораториялык жумуштар, мындай кылып коёюн, лекциялар, практикалар, силабус, тест. Мен мындай маалыматтарды жүктөдүм. Демек, папка розовонун ичинде лабораториялык жумуш, лекция, практика, рабочая программа, силабус, тест. Эми студент муну кандай кылат? Жөнөкөй эле студент булардын ар биринин ичинде ачканда ошол керектүү силабусту болобу, лекцияны болобу, мисалы үчүн айтайын, эми мына лекцияларды басып, демек аны көчүрүп алганга мүмкүнчүлүк ээ болот. Открыт дейм. Ар бир сабакты мына медицинскийге көчүрдүк, көчүргөндөн кийин эми аны демек өзүнүн тиешелүү программасы мындай деген кишинин конспект лекциясы экен, бул мисал катары коюп атам. Мына демек студенттер муну окуп чыккандан кийин, андан кийин силерге жооп катары, демек ушул лекция жөнүндө же башка жөнүндө силерге жооп катары. Кантип папкаларды жайгаштырабыз, кантип файлдарды жүктөйбүз, мына ушундай болду.